Жок, мен кичинекей ат мингим келбей калды. Анда Прайдка, Аккойго окшогон аттар, чоң ат мингенден кийин өзүң деле кичинекей ат мингиң келбей калат экен, ажыга. Манас кичинекей маалында акам экөөбүз иштечү элек, акам менен тегеретчи эле, алдачу эле. Анда бир кара атым бар эле, курсактуу кичинекей ат эле. Улакка барганда торпок оор болсо, настроением көтөрүлчү эле да. Эмнеге? Билбейм, оор улак жакшы көрчү элем. Анда күч бар экен сенде. Оор улак жактырат эле. Анан жеңил улакта эле мындай чой чой көп болуп кетет эле да, жалаңдаган оор улакка көп туруп калышат эле. Жамал палбан аз беле, билбейм. Барсам, оор улакты көрсөм, настроением ачылчу эле да. Мынабу Жалал Абадка ашыгыш жерде бир Жалал Абадтын барпын дөңдө бир улак болгон десеңиз. Анан Кыяз экөөбүз барсак керек эле. Барып, аттын түшүрүп, аттарын пайпагын чечип, кийинтиргиче бир сааттай топ болгон да. Торпок өтө оор союп койгон экен. Ошондо кирип эле, барып эле мониторун салып чыгып кеткен, анан токтотуп, анан бөлөк жеңил улак ташташкан да. Ошол маалдарда мындай камера самера болбой калган да. Канчалык деңгээлде жардам берди баягы 5-5 чапканда? 5-5 алигини өстүрдү, бирокчу мени билбейм, мындай кандай десең, адам менен сүйлөштү, мындай тактиканы, жеңилден тез кыймылдаганы көп ошол жактан алдым деп ойлойм да өзүмчө. Каяктан? 5-5 деп ойноп жүрүпчү, мына тез кыймылдашты. Мисалы үчүн, акамдын аркасынан жүрүп улакча болдук да баардыгыбыз. Анан кийин акамдын илгери бир ак жал ат болчу эле, өтө күчтүү ат эле. Анан Өзгөн району чоң улак болсо, эч бербейт эле да магачы. Анан эки жака барганда ноокатка, Жалал Абадка чоң улак болгондо берет эле. Анан бир ноокатта улак болгон, Алтын аке берди беле. Алтын. Ошондо бир ак жал менен төбөгө таштагам. Ошондо Манас кичинекей бала эле, арык бала эле. Анан акам больницага жатып калып, барбай калып, эки атты жүктөп барганбыз. Манас ошондо окуйт эле да. Анан төбөсү айрылып калып, эми ак жал бийик эле да, жетпейт элем. Анан Манасты эңкейтип алдым ошондо. Манас көтөрдүбү? Манас көтөрүп карматкан торпоктон. Жарык бала эңкейгенде сөбөктөрү чыгып калчу эле да. Манас алып берген ошондо ак жал ушундай прайдтай чыккан да. Залды жакшы көрөм. Улактан келсем, анан эртеси чарчасам, залга барам ачка. Залга барсам, мындай өзүм мындай черим жазып, мындай өзүм тренировканы калтырбайм эч. Эң жаманы бизде болгула. Өтө сонун. Болот. Сиз эмне дейт элеңиз, апа? Мен да ушул элге, журтка жакшылык кыл, түз жолдо жүр, туура жолдо жүр, эч кыйшак болуп калба деп айт.